80 жыл мурда тургузулган Советтер Союзунун баатыры генерал-майор Иван Панфиловдун эстелиги жаңыланып, айкелдин так көчүрмөсү орнотулду. Анын салтанаттуу ачылышы Кыргызстан менен Россиянын өкүлдөрүнүн катышуусунда өттү. Наш долг бережно хоронить и передавать. Биздин милдет баатырларыбыздын элесин тарыхын муундан муунга өткөрүп берүү. Панфиловчулар тынчтык, эркиндик үчүн өз жанын аябай салгылашкан. Бардык бишкектиктерди, жалпы эле кыргызстандыктарды бүгүнкү күн менен куттуктайбыз. Бул эстелик достугубуздун дагы бир символу болуп калат деген ишеничтемин. У нас было очень мало времени, чтобы это сделать. Бүгүн тарыхый учур. Бул ишти уюштурууга 2 жыл убакыт кетти. Убакыт аз болгонуна карабастан, күнү-түнү эмгектенүүнүн аркасында баары убагында бүттү. Мунун үстүндө иштегендерге, айрыкча Кыргыз Республикасынын эл сүрөтчүсү Садабек Ажиевке терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Панфиловдун эстелиги 1942 жылы тургузулуп, Кыргызстанда гана эмес, Советтер Союзундагы согушка арналган алгачкы эстеликтерден болгон. Эми бетон эстеликтин ордуна колодон жасалган жаңы айкел коюлду. Ал жогорку сапаттагы курулуш материалдардан куюлган. Үч тарабы 28 панфиловчунун баатырдык эпизодторун чагылдырган барельефтер менен коздолгон. Узундугу 9 метрди түзөт. Точно ошол копиянын синематиясы керек, чечиш керек. Гипстенч форманы. Чечип аны ошол гипске кайра куюп, анан бөлөк-бөлөк кылып туруп, анан Россияга жөнөтүш керек эле да. Анан ошол модель менен алар формаларын алып туруп, бронзо куймак да. Ошону биз 2 айда аткарып бердик. Айкел Россиянын Свердлов облусунда жасалып, кыргыз-орус маданий гуманитардык кызматташтыгын алкагында Кыргызстанга өткөрүлүп берилди. Жаңы орнотулган айкелди шаардык мэрия өз карамагына алды. В эти дни мы отмечаем 80-летие боёв. Биз легендарлуу Панфилов дивизиясынын салгылашууларынын 80 жылдыгын белгилеп, генерал-майор Панфиловдун жаңыланган эстелигинин жанында ошол согуштун коркунучтуу окуяларынын 28 баатырынын элесине таазим кылуу үчүн турабыз. Эстеликти реконструкциялоо эки тараптуу кызматташуунун аркасында мүмкүн болгонун белгилегим келет. Эстеликти мэрия өз кармагына алат. Аны сактап, кылымдап туруусуна болгон аракетибизди жасоого даярбыз. Душманга каршы жан аябай согушуп, Москванын алдындагы оор салгылаштагы панфиловчулардын эрдиги унутулбайт. Генерал-майор Панфиловдун 316 дивизиясынын аткычтары душманга каршы 4 саат бою салгылашкан. 50 танктын 18-ин талкалап, калганын чегинүүгө аргас кылган. 28 баатырдын 23 курман болгон. Иван Панфилов дагы так ушул салгылашта каза болгон. Сегодняшняя дата выбрана не случайно. Бүгүнкү дата жөн эле тандалган эмес. Мындан туура 80 жыл мурун, 1941 жылдын 5 декабрында фашисттерге каршы кызыл армиянын негизги каршы чабуулу башталган. Маанилүү чечүүчү учур Москва үчүн салгылашуу болгон. Анда 316 аткычтар дивизиясы салгылашкан. Жоокерлердин элеси биздин жүрөгүбүзгө түбөлүккө сакталат. Иш-чара аскердик оркестрдин коштоосунда салтанаттуу марш менен аяктады. Белгилей кетсек, эски эстелик калыбына келтирилип, Балыкчы шаарында Панфилов дивизиясы турган жерге орнотулат. Перизат Куттубекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Фала Туу 24.